35 жаштагы Асаями Кутоми жапон кызы. Асаями Жапониянын Якогама шаарынан Тоолу Кыргызстанга туризмди өнүктүрүү долбоорунун алкагында ыктыярчы болуп 9 жыл мурун келген экен. Мен 2013 жылы Кыргызстанга келип, Ыскыкыр областык администрацияда туризм боюнча волонтер болуп иштеп кеткем. Андан кийин 2014 жылы кайра Кыргызстанга келип, Бишкекте түрк компанияны ачып иштеп жатам. Ошентип чыгыш маданиятына сугарылып чоңойгон жапон кызы тез эле Кыргызстанга көнүп, бул жакта калып калган. 8 жыл мурун ал Жапон Кыргыз туристтик агенттигин ачып, Жапониядан келген мекендештерине Кыргызстанда ыңгайлуу эс алуу турларын уюштура баштаган. Ошо түрк компаниянын максаты деген Япониядан келген туристтерге Кыргызстан жөнүндө айтып берип, чогуу ар кандай Кыргызстанды кооз жерге алып алып, көрсөтүп берип, андан кийин Кыргызстан жөнүндө маалыматты Instagram'дан, Facebook'тан, YouTube'дан көп жакшы нерселерди айтып бергенге аракет кылып жатам. Анан Кыргызстанда даамдуу тамактар көп экен. Ошо тамак ашын таанытуу боюнча Кыргызстанга келген япондор менен чогуу кыргызстардын үйгө барып тамакты чогуу жасаганга биз үйрөткөнгө аракет кылабыз да. Мисалы үчүн манты, курдак, оромолорду чогуу кыргызстар менен чогуу жасайбыз. Туризмден тышкары Котоми Бишкекте балдарга Жапонияда 45 жылдан бери билим берүү системасында мыкты жыйынтыктарды көрсөтүп келе жаткан өзгөчө ыкмасын камтыган мектеп иштете баштаган. Окуу мекемелердин негизги максаты билимден тышкары балдарды өз алдынча болууга жана эмгекчилдикке тарбиялоо. Биздин Гаккен Классрум аттуу окуу борбору, бул математика окуу борбору 6 жаштан 12 жашка чейинки балдар үчүн кошумча окуу борбору деп айтылып коет. Бул мектептен тышкаркы балдар жумасына 2 жолу келип бул жерде сабак алышат. Дүйнө жүзүндөгү чоң-чоң рейтингтерде ушу Япония ушундай Гаккен Классрум деген методиканын күчү менен эң алдыңкы орундарга чыгып келатат. Кыргызстанда Котоми Жапон элчилигинде иштеген жолдошу Ясухиро Нисио менен таанышып, үй бүлө күтүшкөн. Жубайлар бир балалуу болушкан. Азыркы тапта жаш жубайлар Бишкекте иштеп, жашап жатышат. Мен жолдошум менен 5 жыл мурун Кыргызстанда тааныштык. Ал болсо посольстводун ашпозчу болуп иштеп жатат. Андан кийин башында дос болуп сүйлөшүп, анан турмушка чыгып, ушундай канат бир жашка чыгып атат. Канатты түрүп, канат Кыргызстанда Бишкекте чоңоюп атат. Япон кыргыз кызматташтыгы 30 жылдан бери өнүгүп келүүдө. Япония мамлекети Кыргызстандын өнүгүүсү үчүн өз салымын кошуу үчүн иш чараларды көрсөтүп келе жатканы кубандырбай койбойт. Ал эми бул кызматташтыкка өзүнүн салымын кошуп, кыргыз маданиятын башка элге тааныткан жаш ишкер айымдын эмгеги да маанилүү.